Биз жогоруда белгилегенибиздей, калкыбыздын 60 пайыздан ашыгы айыл жерлеринде жашайт. Демек, көпчүлүк жарандарыбыз айыл чарбачылыгы менен алектенет. Ачыгын айталы, мамлекет тарабынан башка тармактар сыяктуу эле айыл чарбасына көп жылдар бою жеткиликтүү көңүл бурулбай калган. Экономикалык жактан жетишкен мамлекеттердин биринде дагы 20-25 килограмм эт берген койлорду, 150 килограмм эт берген, күнүгө 5-10 литр сүт берген уйларды кармап багышпайт деле өзү. Минтип мал багууга жумшаган эмгектерин актабай турган кирешесиз ишке барышпайт. Бизде болсо ушундай койлор менен уйларды малым деп кармап жүрө беребиз да. Кыргызда «Жайытты малдын тили эмес, туягы жейт» деген сөз бар. Мындай өзүн өзү актабаган малды кармоодо кайтарым болбогондон сырткары, жайыттарыбыз талкаланып, экологияга зыян келтирүүдөбүз. Мал чарбасындагы мындай абалды өзгөртүүгө Айыл чарба министрлиги чукул кийлигишүүсү керек. Айрым бир көз караштарды жетик фермерлерибиз асыл тукумдуу уйларды, асыл тукумдуу койлорду багып өстүрүшүүдө. Бирок ал республика боюнча массалык түрдө жайылтыла элек. Бул боюнча, Бакыт Төрөбаев мырза, сизге тапшырма бергенмин: ушул асыл тукум уйларды, сүт бере турган, эт бере турган уйларды дыйкандарга жөнөкөй жол менен, анан тез жол менен эч кандай берүү боюнча иштеп чыккыла деп. Жакын арада иштеп чыккыла. Ушу келерки жылдан баштап ар бир алам деген дыйкан, ошо малын алмаштырам дыйкан деген, эч тоскоолдуксуз алгыдай болсун. Бүгүн өнүккөн өлкөлөрдө орточо 1000, 1500 килограмм эт берген, күнүнө 20 литрден кем эмес сүт берген уйларды, 100-150 килограммга чейин эт берген койлорду багуу катардагы эле көрүнүш болуп калган. Биз да ошолорго жетишибиз керек. Бизде малдын башын массалык түрдө асылдандырууга жеткенде, өзүбүздү деле камсыздабай, коңшу мамлекеттерге эт, сүт экспорттоого, мамлекетибиздин экономикасын көтөрүүгө, элдин жашоо турмушун жакшыртууга туруктуу иш жасаган болобуз.